Чын жүрөктөн тооба кылса да, гыйбат кечирилбейт экен да. 100 жолу тооба кылыңыз, 100 жолу ыйлаңыз, Алла айтат экен: сенин кечиримиң кимди гыйбат кылдың эле, ошодо. Ошо кечирсе, кечирем, ал кечирбесе, Алла Таала адилеттүү, кечирбейт экен. Алла адилеттүү экен. Ошон үчүн, туугандар, бүгүн үммөттүн башын бириктире турган нерсе ал гыйбат эмес, чагымчылык эмес. Үммөттүн башын бириктире турган нерсе бүгүн ислах, элдештирүү, достоштуруу. Шайтанга кое берсекчи, тажик менен кыргызды душман кылат да. Шайтанга уруксат берсек, түндүк менен түштүктү душман кылат да. Шайтанга кол бере турган болсок, мейли деп бир эле айыл, ушу ковидти карайлы, чайырчы менен кыпчакты душман кылат да. Шайтандын сөзүн уга турган болсокчу, кошуна менен кошунаны душман кылат, бир тууган менен бир тууганды душман кылат, абысындар душман кылат. Жок болсо, айтыңыз азыр мага. Келиндер бири бири менен душман болот, бир тууган, бир туугандын балдары бири бири менен душман болот. Шайтанга жол бере бере турган болсок, шайтан өзүбүз менен өзүбүздү душман кылат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды айта турган болсок, ушуну карап жашай турган болсок, пайгамбарыбыздын айтканын күн сайын өзү кайталашыбыз керек экен.